Ассаламу алейкум, туугандар. Масалинин Ноокен районунун тургундары. Умная печка. Биздин айылда, Ноокенде, Массыда биринчи уста. Аты Арапбай. Мынакей, Арапбай. Бир суроо берейин, канча квадраттын печкасы азыркыда? 500 квадрат. 500 квадрат. Жаңы койдуңар, а? А, жаңы койдум. Мына датчиктер бардыгы жайында, бардыгы коюлган. Бункер канча мешоктуку? 3 мешок. 3 мешок. Так, эми күйгөндү көрүп коелу. Азыр жаңы коюлган, туугандар. Бардыгы иштеп атат. Кудай кааласа. Бул биздин үйдөгү печка кылып берген. 2 жыл болду, Кудай кааласа. 500 квадратка, туугандар. Бардыгы иштеп атат. Но бункерди мен атайын спецзаказ менен кылдыргыздым. Бул жерде 8 мешок батат. Эми бир суроо. Канча объем квадратурага печка жасап атасыңар азыр? Азыр биз 750 чейин жасадык да. Квадрат. Квадратка. 200 квадраттан баштап 750 квадратка чейин. 100 квадраттан 1000 квадратка чейин жасай беребиз, бирок азыр 750 жасадык да. Фактически. Фактически. А, анан бункерди спецзаказ менен чоңойтуп бере бересиңерби? Чоңойтуп беребиз, да. Тонналык кылып беребиз да. Тонналык. А, А, жакшы. Азыр заказдар кандай болуп атат? Заказдар жакшы болуп атат секин секин. Эми баягы орустар айтмакчы, готовь сани летом, телегу зимой дегендей, азыр Кичине даярдык болуп атат эми кышка. Туугандар, видеодо номерди Арапайдын таштап кетем. Кимде ким жагып заказ бере турган болсоңор, ошо телефонго чала бересиңер. Так, Арапай, могу печкадан тышкары мында отоплениянын баардыгын, трубаларды, батареяларды баардыгын кыла бересиңер. Баардыгын кылабыз. Обой болгон үйлөрдү хам кыла беребиз, обой жокторду хам кыла беребиз. Азыр бул үй обой болгон үй. Ушундай чырайлуу кылып беребиз, обойлорун бузбастан. Азыр переделка болуп турду үй, э? Азыр могу үй канча, бир 150 квадрат барбы? 150 бар. Азыр. 150 бар. Нар жакта дагы бир кошо турган үй бар экен, азыр ошону кошуп берет. А, жаңы салынып аткан үйлөр бар экен, ошонго 500 квадрат печка заказ берилиптир да. Кудай кааласа, мыналар деле бүтүптүр да. Алдыңкы сварка маалы. А, жакшы. 46 градус. Туугандар, кимде ким печка керек болсо, отопление кыла турган иштери керек болсо, ушу Арапайга звонок кыла бересиңер.